Шайло жокко чыгабы. Шайлоону жеңген Нияз Алиевага иш козголду. Президент Бакиев жана Акаев боюнча маек берсе, парламентте курултайчылар менен депутаттар чырлашты. Берүүдө ушуларды кеп кылабыз, саламатсызбы? Опузал аппарат алып кылуу айыбы менен 6 жылга соттолгон активист Мелис Аспеков абактан бошотулганы белгилүү болду. Бул тууралуу анын жактоочусу Азаттыкка билдирген. Айтымында Аспеков президенттин ырайымы менен абактан чыкканын айткан. 24 KG сайты жазаткаруу мамлекеттик кызматына таянып 23 майда соттолгондорго мунапыс берүү боюнча президенттен жарлыгы чыгып, Аспеков бошотулганын жазды. 2020 жылдын октябрь окуясынан кийин бийликке келген Садыр Жапаровдун активдүү тарапташы болгон Аспеков 2021 жылдын январында Кыргыз Темир Жолу мамлекеттик ишканасынын жетекчилигинен 250 000 доллар талап кылган деген шек менен кармалган. İş боюнча күнөөсү жок экенин айткан Аспеков, Садыр Жапаров бийликке келгенде Жээнбековтордон 10 миллион доллар алганын жана башка бир нече сырларды ачарын айтып чыккан. Болду, башынан сасы эткен. Уакыт бердик Садыр Жапаровко. Так эле вообще болбой калды. Биз революцияны эмне кылдык? Биз революцияны эмне? КТМ аппараттар кирсин, казино кирсин, жанына барып туруп аферисттер кирсин деп кылдыкпы? Же жер үйдү берип коюш үчүн кылдыкпы? Же мына массалык маалымат каражаттарын баарын кысым алып, ушундай беспредел болуш үчүн революция кылдыкпы? Жок, андай болбойт. Мына ким корксо, артыма турду, алдын арга мен туруп берем. Мына импичментти мен мына ушул кеңештен аркылуу жарыялап атам, Садыр Жапаровго импичмент. Азыр бул парламентке толугу менен мындай сыноо келди да. Эгерде парламент туруп берсе, Садыр Жапаровду импичмент аркылуу биз кетиребиз. Кийин президентке байланыштуу байма-бай жарыяланган каттардан жана билдирүүлөрдөн соң өмүрүнө коркунуч жаралып жатканын айткан Аспековдун дайыны чыкпай калган эле. Көрсө мамлекет башчы эски тарапташын кечирип абактан чыгарыптыр. Бакиев ырайым сураса, элдин пикирин эске алып чечим кабыл алышым керек. Мындай пикирин президент Садыр Жапаров кабар агенттигине билдирди. Мамлекет башчы чакан маек куруп, коомчулукта талкууланып жаткан Акаев Бакиев маселеси боюнча пикирин айтты. Айтымында Акаевка кылмыш иши козголгон эмес. Ошондуктан комитетти центрдан талашып жатканда көрсөтмө берип кетиңиз деп атайын чакырганбыз. Камалбасына кепилдик бергенбиз. Кепилдик бербесек дагы камаганга эч кандай юридикалык негиздер жок эле. Келди, сурак берип кетти. Ал кишинин суракта берген көрсөтмөлөрү комитетти Кыргызстанга алганга абдан пайдасы тийди. Анткени ошол мезгилде мамлекет башында турган болчу. Ошол мезгилде кетирген каталарын дагы ушул жерден оңдоп кетти десем болот. Ал эми мамлекет башчы Акаевтан айырмаланып Бакиевке иш козголгонун эгер камала турганына карабай эле келем деп ырайым сураса чечкиндүү кадамга барарын билдирди. Аскар Акаевтан айырмаланып Курманбек Бакиевке каршы козголгон кылмыш иши бар, соттун чечими бар, 30 жылга соттолгон. Ал чечим бүгүн да күчүндө турат. Келсе албетте камакка алынат. Биз баарыбыз мыйзамдарга баш ийип жашаганды үйрөнүшүбүз керек. Соттун чечимдерин жокко чыгарууга менин дакым жок. Мен болгону эгер Курманбек Бакиев ырайым сурап кайрылса, ырайым бергенге же баш тартканга укугум бар. Беремби же бербейм эми, аны да 2010 жылы жабыркаган элдин пикирин эске алып туруп чечим кабыл алышым керек. Өлкөдөн чыгып кеткен мурдагы президенттерге байланыштуу маселе журналист Кадыр Кошалиевдин маегинен кийин күч алып коомдук нааразычылыкты жаратты. Коомчулук Акаевдин дагы Бакиевдин дагы өлкөгө кайтып келишине каршы экенин көрсөттү. Бул боюнча президенттин позициясын парламент депутаттары дагы талап кылышкан. Ал эми жакында эле өлкөнүн окуу жайларында лекция окууга келген Аскар Акаевка студенттер каршы чыгышып, лекциялар токтотулган. Ал эми Бакиевдин келишине каршы митингдер өткөн. Кечээ социалдык тармакта Ленин шайлоо округунан утуп чыккан Дамира Ниязалиева делген аял киши менен эркек кишинин телефон сүйлөшүүсү тарап кызуу талкууга алынып жатат. Анда акча берүү, адам ташып келүү жана башка темаларды сүйлөшүшкөн. Алло? Рома? Оо? Доброе утро. Рома, здравствуй. Доброе утро, Лика. Слушай. Это ты каких-то 39, да, человек отправил? Это те турки, да, твои или что? Нет, это не турки, это он 39-стан дополнительно. Мен это агитатор мечтет тұр, да? Давай, давай. Он на границе же. Давай, давай. Она не хош пульт тұр. Эме, турктерді эме, жөнетші қанша деп атылалар? Нам нужен ол отат уже, че жетті этот. Күрші отшы пайыз солышын. Мейлі, не деп атат, қанша деп атат? Бір жарым кешеге 500 сан маға тұрды. Мейлі, давай. Спасибо сюда. Скажи срочно, сейчас яка гельсин. Она канча до, а канча варкен дош. У него вот это лыжах, ты лыжах тоже кондо, да джусь сексен джи тебе вообще. Серьезно? Да. Давай. Ты на вот что, кошку или где? Он лыжах тоже.
Түндө милиция талапкердин штабына тинтүү жүргүзүп, кылмыш ишин козгоду. Тинтүү иши 2 сааттан ашуун созулуп, кеңседен 3 ноутбук жана 30 барак штабтын ичине байланыштуу документтер алынды. Нияз Алиева өзү аудио монтаждалганын бул аны каралоо аракеттери экенин билдирүүдө. Милиция азырынча кырдаал боюнча комментарий бере элек. Ал эми коомчулукту чуулуу шайлоо эмне менен бүтөрү, кийинки талапкер депутат болобу же шайлоо жокко чыгабы деген суроо кызыктырууда. Шайлоо мыйзамынын 46-чы беренесинин 7-чи пунктун алайык. Эгер добуш сатып алуу аныкталса, шайлоо жокко чыгарылат. Экинчиде келген талапкерге дагы мандат берилбейт. Мындай учурда бир айдын ичинде кайра шайлоо өтөт. Эскерте кетсек, 28-чы майда Бишкектеги бир мандаттуу номер 26-чы Ленин шайлоо округунда мөөнөтүнөн мурда депутаттык шайлоо өткөн. Добуш берүүнүн баштапкы жыйынтыгы боюнча Дамира Ниязалиева алдыга чыккан. Сиз Арча Медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн Жогорку Кеңештин тармактык комитети элди курултай жөнүндө мыйзам долбоорун экинчи окууда талкуулашты. Курултай боюнча жыйынга чакырылган Чолпонбек Абыкеев өлкөдө кокус бийлик алмашып төңкөрүш болуп кетсе, курултайчылар токтоосуз чогулуп элди угат деди. Ал эми депутаттар өткөн революцияда качып кетпедиңерби деген курултайчылар депутаттардын ачуусун келтирди. Депутат Мекимбек Абдалиев кокус бир нерсе болсо, Кыргызстандын тагдырын курултайчылар аныктайт турбайсыңарбы? Максатыңар ушул экен да деп Абыкеевти жарга такады. Менде бир ой пайда болот да таз, бир суроону берем, бирок Кудай сактасын, андай болбой эле койсун. Андайдын көбүн көрдүк. Но тем не менее да вдруг дагы бир переворот болсо, дагы бир эме болсо, курултай эмне иш аткарат? Курултай чогулат да, туурабы? Ошол максатта түзүлбөйт да бул курултай. Суроома жооп берип койсоңуздар. Мына мен жанаттан бери жана бир жылдык дегенде анан бир жолу дегендин маанисин түшүндүрө албай атканга сиз өзүңүз жооп бердиңиз. Мына мен дагы ошону айта албай атам. Кудай андан сактасын. Эгерде жанагыдай абал күтүүсүз абал болуп калса, шашылыш түрдө могу мыйзам кабыл алынгандан кийин элдик курултай чакырылат. Мындайча айтканда элдик курултайдын делегаттары келет дагы ошол маселени өткөндөгү немеде өзүңүздөр билесиздер, Жогорку Кеңештин депутаттарынын баары кетип калган, бийликтин бир да өкүлдөрү калбай калган, ошондо элдин үнүн уга турган башка бутак жок болуп калган. Ошондуктан могу бир жылдык мөөнөт деп айтылып аткан ушундан болуп атат, урматтуу депутаттар. Жообуңузга рахмат. Мен адашпаптырмын да. Мунун маңызы ошого баратасыңар да. Ушундай ситуация болсо, Жогорку Кеңеш же башка болбош керек, силер топтоло калышыңар керек дагы. Кыргызстандын келечегин же болбосо ошол ИО президент деп коюбузбу, башка болот, каяк кандай деген максат алып баратасыңар да. Мына өзүңүз дагы азыр мойнуңузга алдыңыз. Негизи түп тамыр ошондо турабы. Депутат Нурбек Сыдыгалиев Жогорку Кеңештин депутаттары каяка качып кетишти эле деп ачууланды. Анда залдагы бир курултайчы чет өлкөгө деп жооп берип, депутаттар аны жыйындан чыгарып салышты. Болчу, каяка качып кетти, ошо айтсаң. Каяка качып кетти, сиз айтыңызчы. Билсек. Мен сиздерден бир нерсени суранам. Депутаттарды эл угуп атат деп, депутаттар качып кетти деп, каяка качып кетти депутаттар? Айтып бергиле, кимдер айтып атат? Каяка качып кетти деп, кимдер айтат? Сколь гостиницасында отуруп ким чечип берди? Ал бир айдан кийин Бишкек талкаланды. Өрттөнгөндөн кийин анан ким келди? Урматтуу чакырылгандар. Урматтуу чакырылгандар, урматтуу депутаттар. Эгер эмне болсо чолпон алайын да чыгып кетсинчи баяктан. Сиз ким элеңиз атыңыз? Туура эмес да. Чолпон Алиевна. Чолпон Алиевна, мага сөз берип коюңуз. Надираже, туруп туруңуздарчы. Эми консенсуска келип, мына мыйзамды өтөрүш керек,
президент өз дагы ушул мыйзам өтсө жакшы болот эле деген ой тилектерин айтып атат. Мен сүйлөйм. Эми Опаналина сүйлөгү берип коюңуз, мага 1 минут таптардын авторитетин чүргөдө токтотсун. Ошол азыр депутаттар боюнча айткан мырза, сизден суранабыз. Эгер жогорку кеңешти сыйлап алсаңыз, анда жогорку кеңештин төрүндө отура албайсыз. Сиз суранабыз. Бул жыйындан чыгып кетсеңиз туура болот эле. Курултай жөнүндө мыйзам жогорку кеңеште талаш жаратып келет. Былтыр парламент аны кабыл албай артка кайтарып койгон. Аткарган функциясы депутаттардыкындай эле болгон курултайчылар жогорку кеңештин жинине тийип жатат десек дагы болот. Бирок президент ыйгарым укугунан пайдаланып былтыр элдик курултайды чакырган. Бажыдагы коррупция боюнча кармалган депутат Надира Нарматованын уулу камактан бошотулду. Бул тууралуу 24 КЖ агенттиги өздүк булактарына таянып жазды. Маалым болгондой, мындай чечимди Бишкектин 1-май райондук соту чыгарган. Соттон депутаттын уулу тергөөчүнүн өтүнүчү менен бошотулганын билдиришип, башка маалымат беришкен эмес. Эскерте кетсек, Надира Нарматованын Ош бажысында иштеген уулу коррупцияга шектелип кармалган. УКМКны Курманкул Зулушевтин кайниси кармаган иш боюнча камакка алганы айтылган. 2 июнда Чолпон Ата шаарында президент Жапаровдун төрагалыгы алдында Европа биримдиги Борбор Азия саммити өтөт. Бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Саммитке Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев, Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон, Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиев жана Түркмөнстандын өкмөт башчысынын орун басары, Европа кеңешинин президенти Шарль Мишель катышат. Иш-чарада эки региондун ортосундагы саясий соода экономикалык кызматташуунун абалы жана келечек пландар талкууланат. Жана Борбор Азия мамлекеттери менен Европа биримдигинин өз ара кызматташуусу боюнча пикир алмашуу болот. Бүгүнкү күнгө алынган орчундуу окуялардын топтому ушулар болду. Биздин башка кабарларды соцтармактагы баракчалардан окуңуз.